Саламатсызбы, келиңиз. Жалал Абад шаарынын боз үй. Биздин ушул тиккен боз үй, шаар болсок дагы, эки боз үй алып Талкан келдик. го дейм, э? Бул деген чөбөгө деп коебуз, Чөбөгө. Колто деп коебуз. Кандай, маанайыңар жакшы? Ой, абдан жакшы, абдан жакшы. Сиздерге да абдан чоң рахмат. Ушундай элибиздин ушундай президентибиз баш болуп, демилгесин көтөргөндү колдоп, убара болгонго карабай ушундай келип. Максат үйлөгө таанытуу да, кыргыз элин турмушун. Элибиздин турмушун, канча деген элдер келип атат, канча деген коноктор келип, ошого баарыбыз жапа тырмак болуп. Рахмат, рахмат. Аман эсен болгула. Рахмат. Келиңиз, келиңиздер, үйгө кириңиздер. Биз эми программабыз эме. Мейли, рахмат, рахмат. Рахмат. А бул скрипка каяктан экен? Бул азыр бул киши өзү жасаган. Жасадыңар беле? Өзү жасаган. Өзү жасайт да бул киши. Көкөнү бирдей ойнойсузбу? Көкөн бир ойнойт. Анан мынагу өрүк, биз өзүбүздүн өрүктөн өрүктөн скрипка бул, э? жасаган. Скрипка жасаган. Эме ойноп көрдүңүзбү, балдар? Балдар ойноп көрдү. Ойноп коебуз. Бияк ойноп берет. Ойноп коебуз. Саламатсыздар, саламатсыздар. Кандай, маанайыңар жакшыбы? Жакшы. Силерге чоң рахмат баарыңар ушундай жапа тырмак элибиздин жүзүн көргөзөлү, башка элге тааныталы деп баарыбыз чогулуп алып ушундай жасап атканыбыз, бул абдан чоң иш да. Канча ел келип, ыраазы болуп кетип атат, таң калып кетип атат. Кыргыздын көчмөн элден эң салтын сактап калган, анан баягы биз бекеринен ак калпак кийген эмеспиз да. Ак калпак кийип, ошо ак нерсеге умтулуп, Ала Тообуз ак деп, калпагыбыз ак, ак илечек деп ушинтип жүргөнүбүз, биз көчмөн элдерден аябай айырмаланабыз да. Ошон үчүн биз сыймыктанышыбыз керек. Ушу элибизде биримдик болсун деп, казак кыргыз бир тууган деп. Экөөнү. Казактын домбурасын бириктирип жасадым да, бириктирип, казак кыргыз домбура. Эми муну менен өзүнчө ойносо да болот, анан бирге ойносо да болот. Ошону бирге ойногон жерин көрсөтүп коеюн. Бир күнү экөө менен? Бир күнү. Түшүндүм. Бир күнү экөөнү ойноп коеюн. Корголдон Акбакай деген кыз жетип коебуз. Салып коеюнчу, буга эмне салып коеюнчу. Бияктан бияка өтө бересизби анан, э? Мындан бияка өтө беребиз да. Рахмат анда, жакшы туруңlar. Рахмат, жакшылап өткөрүңдөр, рахмат.